Инават Мамутова 29 апрелде тажик аскерлеринин кол салуусунан коопсуз жайга качып чыккандардын бири. Ал жашаган Баткен районунун Көктерек айылындагы бардык үйлөр тажик жарандарынын талап тоноосуна кабылып, андан соң толугу менен өрттөлгөн. Азыркы учурда жергиликтүүлөр коопсуз жайга тигилген чатырларда күн кечиришүүдө. Тоокторубуздун башын жулуп өлтүрүп, союп пышырып жептирлер келген тажиктерчи. 2 күн ошо жерде үйлөргө кирип, кадимкидей бар жогузу жеп ичип, өрттөп алганын алып, эч темкени калтырбай чыгып кетиптир. Мына үйлөрүбүздө бир буюм калган эмес. Кандай гана кайгылуу күн келбесин, кыргыз элибиз жакындан жардам колун сунганы биз үчүн чоң дем болду, дейт Инават Мамытова. Өлкөнүн ар бурчунан келген кайдыгер эмес жарандар ал акыбалын сурап, күнүмдүк тамак ашынан тартып, кийим кечээ зарыл болгон бардык муктаждыктарын чечип жатышат. Ал эле эмес, чет жакта иштеп жаткан мекендештер да акчалай жардамдарын жеткиришүүдө. Кыргызстаныбыздын бүт булуң бурчтарынан эч ким калган жок. Биягын ноокат, түп, талас, ысык көл бар жоктон келди. Эч калган жок, бербеген Аллага шүгүр, шунтип бизди жоктоп, эл бар экен, бар жоктап келип, шулар үйдөн качып, үйлөрү күйүп калган деп эл жардам кылып, бар жокту продуктан алып келип берди, Кудайга шүгүр. Мана жеп ичип отурабыз жерде. Эл жүрт эми каралашып жатат. Продуктолордон, кийим кечеден, төшөктөн акчалай, эми элим бар экен, кыргыз элиме рахмат. Берип жатат эмди. Ушул биз менен тең кайгыбызды бөлүп. Жабыркагандарга жардам катары атайын банктык эсептер да ачылып, акча которуулар жүрүүдө. Жалпысынан 60 миллион сомдон ашуун акча каражаттары топтолгон. Анын ичинен өкмөттүн Баткен облустук өкүлчүлүгүнүн эсебине 59 миллион, өзгөчө кырдаалдар министрлигинин эсебине 1 миллион 700 миң сом которулган. Үй жайы жараксыз болуп калган жарандар атайын башкалкалоочу жайларда турушат. Бизге келген жардамдардын негизинде баарына бирдей кылып бөлүп берип атабыз. Бүгүн дагы, азыр дагы жөнөтүп атабыз. Ушуларга убактылуу ошол баягында калыбына турмушу кирип кеткенге өлчөнүп, ошол жардамдарды биз көрсөтүп атабыз. Азыр баарына колдон келишинче берип атабыз да, ушундай ар иш аракеттер жүрүп атат. Мындан сырткары Баткен жана Лейлек райондорундагы жабыркаган 161 жарандын банктардан алган 15 миллион сомдон ашуун насыяларын жоюу маселеси да каралууда. Жалпысынан 688 жарандын үй жайы жараксыз абалда калган. Нургазы Жайнаков, Рысбек Мазайыт уулу, Ала Тоо 24, Баткен облусу.